Мына 22-нчи октябрда ачылган бул немечи базар. Ошондон бери соода кылам. Мына 2 сандык менки мына мына жерге чейин менин товарым мына бар. Бардыгы мына сандыктын ичинде да бар мына сука фруктлар. Кенде аябай жакшы жүрүшүп кетти. Бардыгы иштеди. Анан анан кийин эле аз соода болот экен деп алымсынбай эле кетип калышты. Көпчүлүк соодагерлер. Себе дегенде бул жерге иштей турган адам келбептир. Жол кетирип ошол. Маршрутту бербей коюшту. Анан кийин мына жактагы мисалдарына баардыгы азыр ээлери бар да. Бардыгы төлөп айына. Үйлөрүндө жатса да ошол жактан мисла берет деп күтүп жатат. Анан иштебей турган адамдар келиптир да бүт эле. Үйүндө жатып алып мен может быть базар кыйын жүрүп кетсе арендага берип пулун алабыз деген ойдо алышканбы ушундай. Базар жакшы жүрүшпөдү. Анан кийин биз ушу отурабыз ошондон бери эле ушу балдарыма место болуп калсын деп отурабыз. Мына жерде мына 6-7 аял барбыз. Отурабыз дайыма. Азыр эми бул жерге завод курулат болуп атат да. Анан бирде силер соодагерлер кандай деп атасыңар, эмне деп атасыңар, буюп калбайсыңарбы? Азыр болушуп баардыгы мына 35 эң аз 35 миң кетирип тур мына магазиндергечи. Расход кылганбыз дешти. Анан кийин ошол расходту жүндөлөп берет деди эле. Ичесиңер. Силерге ушул расход кылбайсыңар, барсаңар таяр места беребиз деп бизге видеосун көрсөттү, проектти, ошо базардын проектисин көрсөттү. Ошол завод 2 күндөн кийин бошоткула деди. 2 күндүн ичинде мына бузуп талкалап алып кете бергиле деди. Мына эмелердичи. Кургандарын э? Кургандарын алып кете бергиле деди. Анан ушул мененки 100 миңден ашык мына сандыктын ичинде да товарларым көп менин. Ана жакта жаңгактарым, жийилип ала шыпыркаларым бар. Эми ошолорду бүтүн эми өз башына тапшырам деп отурам эми кайрадан тапшырам деп ала албай билбейм. Ошо. Чыпалык базар бүгүнкү күндө иштебей калгандыгына байланыштуу биз мынакей кытайлар менен биз келишим түзүп ал жерге машиналарды насосторду анан 3 кылдыректүү техника айыл чарбасына керек техникаларды биз ушул жерде чыгарып алып чечип атабыз. Ал жерде биздин муниципалдык базардан алган местонун алган изилерди биз жаңы тил туура айт майданынан курула турган базардан место берип атабыз. Кудай буюрса ошол жактан место алып өздөрүнүн ишин жүргүзөт. Бир эле ал жердеги тамеки заводунун ичиндеги муниципалдык базарды жылдыр эмес, бизде жалпысынан Жалбыр шаарындагы 4 базарды ушул жака шарты менен жылдыр айтат. Анан базардын биз жыл башынан эле планыбыз бар болчу тил туура майданына базарды жылдыр айтайынчы. Биз кичине эртерээк болуп калды бул ишибиз. Ал жерге биз машина куруу заводун курабыз. Жогоруда айтылгандай эле тил туура майданына баардык базарларды кура турган планыбыз мынакей проектибиз аныкталып чыкты. Сметасы эле калды, 1-2 жуманын ичинде бүтөт. Сметасы да бүткөн болсо биз тендерге беребиз курулуш деп. Ал жер бүткөндөн кийин жалпысынан ошол жерге барып соода сатып кылышат да.